Я бисмиллахи рахмани рахим. Достор, биз ноокаттабыз, Калининдебиз, туугандар. Улук мырзанын шакирти, туугандар, сыймык. Бүгүнкү чыгарылышта ушул көк ат менен чыгат экен, достор. Жалгыз атымы алдым эле дейт. Азыр ушул сындуу атына маалыматты берели. Сыймыктан мен сурап баштайын. Сыймык, ассалам алейкум. Үкам, кандай, жакшыбы? Жүрөсүңбү? Кудайга шүгүр. Тынч, тынч. Иштериң болуп атабы, Сыймык? Ак боз атты алыпсың да. Ак боз атты алыпсың. Кандай атты алдың эми, айтчы, Сыймык? Кандай ат экен? Эми көрүп атасыз, пока зор да. Зорбу? Кудайга шүгүр, ака, зор деп. Любой жерде жарай турганбы? Любой жерде жарай турган, ака, уят кылбайт, ака. Көрүп жүргөн атпы, Сыймык? Көрүп жүргөн эле ат, ака, өзүбүздөн. Жашы кандай бунун? Жашы 7 жаш болсо керек. 7 жаш. Мына, достор, 7 жаш. Төрт асы экен, а? Төрт асы. Кандай өнөрү бар эми бул ак боз аттын? Кандай породадагы ат? Улагы, үйүрү гарантия дейт, ака. Улагы, үйүрү гарантия. Эми буягы Алладан, ака. Мен бирөөгө гарантия деп саткан менен, ол эми адамдын, ар кимдин үйүгө барганда. Акырына карайт деп коет, а? Акырына карайт дейт, ака. Эми аттын мындай күлүктүгү кандай экен? Күлүктүгү зор, ака. Зорбу? Чаап көрөбүз, а? Мына калаш менен иштек, пут оорубайбы? Оорубайт, а? Буттар закаленный, пышып бүткөн десең? Бүткөн, ака, путта. Бир оңго солго буруп койчу, Сыймык, ушул жерден эле. О, айланышы караңыздар. Кайман аты кандай? Бандит деп койдум, ака. Бандит деп койдуң. Деген ат бар го. Окшош экен. Көчтү жогон, ака. Кара байыр окшойт, а, Сыймык? Ана кара байыр болсо керек эми, породасы боюнча, ака, точно билбедим. Аттын мындай кооздугу жакшы экен, а? Кооздугу зор, ака. Зор экен. Чырайлуу экен да. Караңыздар, туугандар. Чап, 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 чап. Айдай бер, токтобо. Мына, достор, аттын чуркаганы. Бир өткөрүп койчу. А, Сыймык. Бул жигит дагы улакчы жигит. Ана атты чабат. Бандит деп коюп коюптур, достор. Аттын аты Бандит экен. Ак боз ат, кара байыр. Мына чуркашты карап коюңуздар. Токтотчу, Сыймык. Ий, калаш түштү, калаш. Эчтеке болбойт, а? Ат эми зор экен, ака. Чалып көрдүк. Эми буягы күздө билинет, ака. Азыраак алып салып көрсөң болот, ака. Эми азыр улак 9-майда болот да? 9-майда 5-5 болот, ака. 5-5. 5-5 бар бекен, жок бекен? Аны билбедим. Билбедиң, а? Эми, Сыймык, кандай буну? Ака. Ооба, баардыгы Алладан. Үйдөн үйгө өткөндө эми өзгөрөт, ака. Может, өтө күчтүү чыгып кетет. Өтө күчтүү чыгып кетет, ака. Ооба. Атың жоош бекен? Ат жоош, ака. Жегендери? Жегендери зор, ака. Зор, а? Аттын көчтөрү эми зор, ака. Туяктары таза. Туяктары таза. Мына, туугандар. Эч жерде айып жокпу, Сыймык? Эч жерде айып жок, ака. Кудай кааласа. Эми Бандитиңин баасын баалайлы. Бандиттин баасыны, ака, 3000 ками бар, ака. Сурай беришет. Сурай берет, а? Мен 3000 десем эле, 3000 бере бербейт, ака. Эми айтып койдуң эми бааны. Базар. Базар, а? 1500 доллар берем деши мүмкүн, 2000 берем деши мүмкүн. Эми ар кандай сурашат. Ооба, ар кандай сурашат да. Акырын бастырып койчу. Мына, достор, Бандиттин баасы ушундай бааланды. Сыймыктын аты жаккан болсо, туугандар, номер экранга коюлду. Улук мырзанын шакирти. Улук мырза атайбыз, ака. А, Улук мырза тандап бердиби? Ошол тандап, ошол өз барака кылып алып берди. Шакирт чыгарайын деп атат да. Чыгарайын деп. Андай, Сыймык, ишиң илгери болсун. Рахмат, ака. Соодаңа береке, а? Аман бол. Аттын үстү кандай үстү? Аттын үстү сапсын зор. Көрсөтүп коеюн бир өзүмө. Аттын үстү толу, ака, кудай кааласа. Алган адамга жагат, ака. Жагат, а? Мына, достор. Анда чыгарылышты соңуна чыгарабыз, достор. Аман болуңуздар. Ат жаккан болсо, сиздердин класс. Бери чабып коеюн. Болду.